Баткен шаарынын Базарбашы кварталындагы Сыдык Айтматов мектеби 500 окуучуга ылайыкташкан. Типтүү мектеп 133 миллион сомго республикалык бюджеттен каржыланып курулууда. Мектептин курулушу учурда 40% бүттү. Билим берүү мекемесин пайдаланууга берүү 2024 жылга пландалган. Аталган мектептин эски имараты жер титирөөдөн улам жараксыз абалга келген. Белгилей кетсек, 2023 жыл ичинде Баткен облусунда жалпы 24 мектептин курулушу жана капиталдык оңдоп түзөө иштерин бүткөрүп пландалган. Бүгүнкү күнгө чейин анын ичинен 7 мектеп пайдаланууга берилди. Учурда республикалык бюджеттин эсебинен курулуп жаткан дагы 6 мектеп пайдаланууга берилүү алдында турат. 7 мектептин курулушу менен 5 мектептин капиталдык оңдоп-түзөө иштерин жыл соңуна чейин бүткөрүү белгиленген.